Саламатсыздарбы биздин YouTube каналдын көрөрмандары? Биздин каналга жазылып, акыркы жаңылыктарды угуңуздар. Саламатсыздарбы YouTube көрүүчүлөр, негизинен мына акыркы учурда көрүп жатасыздар. Саясатта аябай чуулгандуу жаңылыктар болуп жатат. Жана ошондой эле туугандар, бүгүнкү видеобуздун темасы көптөгөн адамдар, азыркы учурда саясий эксперттер, журналисттер, адамдар өздөрүнүн ойлорун Facebook'ка жазып жатышат. Камчыбек Ташиев жоопко тартылыш керек деп, Камчыбек Ташиевди ушул убакка чейин пакта коюп мактап келгендер эми жамандоодо. Туугандар, жыган адамды эч качан кыргызга теппейт. Бул биринчи маселе. Ал эми экинчи маселе болсо, туугандар, президентибиз Садыр Жапаров ушул Адахам Мадумаровду кызматка койсо туура болот эле. Себеби дегенде Адахам Мадумаров ушуга чейин айткан сөздөр чын болуп чыкты. Андай мындай деп Адахам Мадумаровду мактагандардан пайда болду. Ал эми үчүнчү маселе болсо, туугандар, Адахам Мадумаров өзү эле президенти Садыр Жапаровго алып барып, биригели чогуу иштешели, мынакей Камчыбек Ташиев кызматтан кетти деп айтыш керек дегендер болуп атат. Эми туугандар, мындай да бирөөнү антти минтти мындай кылыш керек дегенден алыспыз. Анан Камчыбек Кыдырчаевди жамандагандарға айтып коелу. Камчыбек Кыдырчаевич биринчи очередде ОПГны жок кылды, туура. ОПГны жок кылган менен, бирок аркасындагы ошол жардамчылары, кызматкерлер мынакей мамлекетибизди, президентибиз Садыр Жапаровдун бийлигин, Камчыбек Ташиевди өзүнүн мынакей жаман көрсөтүп коюшту. Былык иштерин кылышыпчы, өздөрүнүн написин тие албай мынакей Камчыбек Кыдырчаевичке сөз тийип атат. Туугандар, бул өтө туура эмес. Бул өтө туура эмес. Камчыбек Кыдырчаевич генералыбыздын кылган ишин бир дагы азыркы саясатчылар 30 жылда кылган эмес. Туугандар, буну моюнга алып коюшубуз керек. Ошондуктан келиңиздер, жамандаган токтотолу. Пакта коюп жүрүп, эми мынтип кызматтан кеткенден кийин жамандаган өзү туура эмес. Ал эми Адахам Мадумаров боюнча, туугандар, сиздер кандай ойлойсуздар? Президентибиз Садыр Жапаров Адахам Мадумаровду бир майлуу жерге кызматка койсо, жогорку кызматка койсо жакшы болот эле. Бул Адахам Мадумаров бийликке, мансапка мас болбойт, көзүн май баспайт. Бул киши колуна тийген иштин майын чыгарат дегенден адамдар Адахам Мадумаровду колдогондор жазып атышат. Туугандар, сиздер кандай ойлойсуздар? Адахам Мадумаров азыркы бийлик менен президенти Садыр Жапаров менен иштесе өтө туура болот беле. Мамлекетибиз мындан дагы өнүгүп, өтө мындай өнүккөн мамлекеттердин катарына кошулат белек дегенден ойлорун жазып атышат. Туугандар, бул боюнча сиздердин оюңуздар жазып коюңуздар. Анан айта кетчү нерсе, туугандар, мына Камчыбек Кыдырчаевич жамандагандарга мынакей бийликтен кеткенден кийин жамандаганы өтө туура эмес. Бул адамгерчиликке дагы жатпайт. Себеби дегенде кызматта турганда баардыгы унча албай, эми кызматтан кеткенден кийин пакта коюп жүргөндөрдү деле жамандап анан камалсын деген өтө туура эмес. Камалгыдай Камчыбек Кыдырчаевич адам өлтүргөн жок, же бирөөнү сабаган жок, бирөөнүн мүлкүн тартып алган жок. Ошондуктан ойноп жаза бербеңиздер, ойлоп сүйлөңүздөр деп айтып кетмекчибиз. Камчыбек Кыдырчаевичке